Ассалому алейкум достор. Бүгүн жаңы жомоктор. Карга менен түлкү жана апенди. Оба, укмуш жомоктор. Жок нерсени талашкандар эки кочкор менен карышкыр. Кызыктуу окуялар күтүп турат. Даярсыңарбы? Лайк басып, каналга жазылыңыздар. Карга менен түлкү. Карга бир жерден быштак таап алып, бакка конуп жейинде отурса, астынан ач түлкү өтүп бараткан болот. Быштактын жытын сезген түлкү дарактын башын караса, карга отурат. Саламатсызбы, карга? Кийимиңиз сонун жарашыптыр. Дейт ал. Карга болсо: Амалкөй түлкү сүйлөй бер. Сенин максатың эптеп менин быштагымды жеш. деп ичинен ойлонуп үн катпайт. Бирок түлкү мактоосун токтотпой уланта берет. О, карга, сиздин кийимиңиз эле эмес, келбетиңиз дагы асмандын падышасы болгон бүркүттөн жарашыктуу жана сүрдүү. Сизди карап отуруп, тигил суук бүркүт эмнеге асмандын падышасы болуп калганына түшүнбөйм. Карга бүркүттү көрө алчу эмес. Ага түлкүнүн сөзү майдай жага түштү. Анткени менен быштагын алдырып ийгенден коркуп, түлкүгө жооп берген жок. Бирок аны мактаган сайын жибип баратты. Анда түлкү: Карга ага, сиздин түрүңүзгө төп келген үнүңүз да мени суктандырат. Бул жака келатып көптөгөн канаттуулардын, а түгүл булбулдун да үнүн угуп көрдүм. Анын үнү сиздин үнүңүздүн жанында шооно эшпейт экен. дейт. Өзүнүн үнүн, бой келбетин абдан жактырган карга анда да жооп кайтара албады. Түлкү эми өзү менен сүйлөшүп жаткандай түр көрсөттү. Мен булбулдун да, тоту куштун да үнүн уктум. Эми карга агамдын үнүн уксам, анын үнү канчалык мукандуу экенин байкайт элем. Карганын ичи тар эле. Ал башкалардын кубулжуган үнүн такыр көрө алчу эмес. Ошондон улам чыдабай кетип, оозун чоң ачып, «Каак-каак» деп кыйкырып жиберди эле. Оозундагы быштак жерге түшүп кетти. Ушуну эле күтүп турган түлкү быштакты илип алды да: Өзүн ашыкча сүйгөн келесо карга. Канаттуулардын үнүнүн жанында сенин үнүң аңгыраган эшектикиндей эле. Бирок сендей өзүн сүйгөн жана мактанганды жакшы көргөндөр болбосо, биз кантип жашайт элек? деп жолуна түштү. Карга уялганынан унчукпай жер карап отуруп калды. Бир күнү апенди көчө менен бара жатып, байды көрүптүр. Бай өзүнүн бай үйүндөгү ачык терезенин алдында отуруп, сыртты карап турган экен. Апенди байды көрбөгөнсүп, катуу үн менен ырдай баштаптыр. Аллахым, мага так 100 алтын жиберчи. Эгер бирөө кем болсо, эч нерсе албайм, ант берем. Апенди өтүп кетиптир. Бир аз убакыттан кийин ошол эле жол менен кайра кайтып келип, дагы ошол эле ырдырдаптыр. Аллахым, мага так 100 алтын жиберчи. Эгер бирөө кем болсо, эч нерсе албайм, ант берем. Бай ойлонуптур. Бул апендини бир сынап көрөйүнчү. Ал 99 алтынды санап алып, жибек капка салып, апендинин бут алдына ыргытып жибериптир. Апенди капты алып чөбөлөп отуруп, алтындарды санап чыгып, кубанып айткан экен. Бул жерде 99 алтын бар экен. Ал эми жибек кап өзү 1 алтынга татыктуу. Демек, Аллах мага так 100 алтын жибериптир. Аллахка шүгүр. Апенди үйүнө шашып жөнөгөндө, бай үйүнөн атып чыгып, артынан кыйкырыптыр. Апенди, токто, бул болбойт. Сен так 100 алтын сурадың, аз болсо албайм дегенсиң. Мен сага 99 бердим, капты кайтарып бер. Апенди, мен сенден эч нерсе сураган эмесмин. Бул Аллах жиберген нерсе. Кааласаң, бийге барып табашалы, ал чечсин. Бай апендинин колунан кармап, аны бийге сүйрөп жанаптыр. Жолдо бай чыдабай сураптыр. Чын эле, менин акчамды кайтарып бербейсиңби? Жок, кайтарбайм. Ошондо бай үстүндөгү жибек халатын чечип, апендиге бериптир. Андай болсо, менин халатымды кийип ал. Апенди, анда мен эми жөөгөн кантип барам? Буттарым ооруп жатат. Бай короосун көрсөтүп: Короомдон каалаган эшегиңди ал. Апенди эки жакшы эшекти тандап, бирине минип, экинчисин жетелеп, экөө бийге жөнөшүптүр. Бийдин алдында бай биринчи болуп сөз баштаптыр. Мен 99 алтынды атайын сынаш үчүн ыргыткам. Ал болсо Аллах берди деп кайтарбай жатат. Апенди, буга ишенбеңиз. Азыр ал халатты да, эшекти да меники деп айтат.
бай ордунан ыргып туруп кыйкырып жибериптир. Албетте, халат да меники, эшек да меники. Би байга катуу тийилип карап, каардуу үн менен айткан экен. Жогол бул жерден, сен калп айтып жатасың. Эшек апендиге калсын. Ошентип, апенди алтынды да, жибек халатты да, эшекти да алып тынч жашап калган экен. Жакырдын айласы байдын ач көздөрүнөн күчтүү. Жок нерсени талашкандар. Илгери Биркен жайлоодо 3 кою бар. Бир киши менен 2 эчкиси бар дагы бир киши жолугуп калыптыр. Экөө көк шиберге жамбаштап отуруп, ал жай сурашып, узакка сүйлөшүп кетишет. Биринчи киши кыялга батып: эгер ушул койлорум эгизден тууп көбөйүп кетсе, бир короо мал болмок. Ошондо бул жайлоонун баары меники болмок дептир. Экинчи киши да артта калбай: эгер бул жайлоонун баары меники болсо, эчкилерим 2ден 3төн төлдөп, бүт жерди мен жаймакмын деген экен. Ушундан кийин экөөнүн сөзү курчуп: мен койлорумду бул жерге жайсам, сенин эчкилериң чөптү төбөлөп жок кылат. Анда эмне үчүн менин жайлоомо сенин койлоруң жайылышы керек деп айтышып отуруп мушташууга чейин жетишет. Ошол маалда жолдон өтүп бара жаткан бир жолоочу урушту көрүп арачалаганы келип: эмне үчүн урушуп жатасыңар деп сурайт. Экөө тең болгонун айтып беришет. Жолоочу бир аз жылмайып: силер азыр жок нерсени талашып жатасыңар. Азыркы малыңарга бул жайлоо 2 өмүргө тең жетет. Ач көздүк акылдан мурда жүрбөшү керек дептир. Бул сөздү укканда экөө тең уялып, өздөрүнүн ашыкча кыялга берилип, жок байлыкты талашып жатканын түшүнүшөт. Ошентип, бири-биринен кечирим сурап, тынчтыкта тарашкан экен. Жомоктун сабагы: жок нерсени алдын ала бөлүштүрөм деп талашпа. Бар нерсеге ыраазы бол. Өзүнө ашыкча ишенген карышкырдын аягында эмне болду? Эки кочкор менен карышкыр. Ой, тоону желип, жортуп, кыдырып ач, карышкырдын оозуна эч нерсе илинбеди. Алы кеткен карышкыр эми талааны карай илкип жөнөдү. Эс алып алганы бир жерге отуруп, тегереке көз чаптырды. Жакын эле жерде 2 семиз кочкордун оттоп жүргөнүн көрүп, шилекейи агып кетти. Жакындап барып: кандайсыңар кочкорлор, тамагыңар таттуу болсун, деди карышкыр. Саламатчылык көкжал, биздин айылга кайсы шамал айдап келди сизди, дешти кочкорлор жарышы. Карышкыр: курсагым ач, экөөңүн бирдей жесемби деп турам. Мейлин, деди кочкордун улуусу. Бирок биздин талашыбызды чечип бергин, анан же. Эмне талаш деп сурады карышкыр. Экөөбүз ушул талаанын дал ортосун таап, 2ге бөлө албай жатабыз. Ушул талаанын даамдуу чөбүн талашып жатып эле уруша кетебиз. Сүзүшүп жатып, оттобуз да келбей калат. Карышкыр талаанын ортосун таап, 2ге бөлүштү ойлонуп жатты. Кочкордун кичүүсү: биз бирибиз оңго, бирибиз солго кетели. Сиз токто дегенде токтоп, анан сиздин буйругуңузду күтөлү. Сиз белги бергенде бири-бирибизди карай, күү менен чуркайлы. Жолуккан жерибиз тең ортосу болсун дегенде карышкыр макул болду. 2 кочкор бири солго, бири оңго кетип баратты. Бир топтон кийин карышкыр: токтогула деп буйруду. Эми бири-биринде карай каттуу күү менен чуркагыла. Каттуу күү менен келаткан кочкорлор карышкырды 2 катталдап коошурулта сүзүштү. 2 мүйүздүн ортосунда калган карышкыр ошол жерде жан берди. Кочкорлор тапкан акылдарына абдан сүйүнүштү. Кары арстан бир күн ооруп үңкүрдө жатып калды. Токойдогу бүт жаныбарлар арстандын ден соолугун сурап келип жатышты.
бир гана түлкү келген жок. Карышкыр түлкүнүн келбегенине кубанды, анткени түлкүнү жамандаганга шылтоо табылды. Карышкыр арстанга барып, сизди түлкү падыша катары эсептебейт, эсептесе ден соолугуңузду сурап келмек беле, деп кайраштырды. Аны угуп бара жаткан түлкү угуп калды. Сени шашпа Карышкыр, деп кеңкеди түлкү. Ачууланган арстан түлкүгө, сен эмне үчүн менин көңүлүмдү сурабай, кайда жүрөсүң, деп каарыды. Түлкү калп эле шашкалактап, урматтуу падышам, сиздин ооруп калгандыгыңызды угуп, сиздин дарттыгыңызга даба болчу дарыны издеп, төрткө төрт бурчту кыдырып келдим. Анан таптыңбы? Ооба, таптым. Ал кандай дар экен? Көптөгөн табыптарга бардым, баарынын жообу бирдей болду. Түлкү айта баштады. Карышкырдын терисин тирүүлөй сыйырып, ага жылуу бойдон оронош керек экен. Арстан түлкүнүн айтканын жасай салат. Арстан айыктыбы жокпу ким билет, Карышкыр бирөөгө жамандык кылам деп жазасын алат. Бирөөгө ор кассан, ген кас, өзүң түшөсүң деген ушуда. Ач көздүк акылдан ажыратат. Арстандын күчүгүн асыраган мышык. Кыргыз эл жомого. Бир мышык каңгап жүрүп өлүп жаткан арстанга жолугат да, анын жетим калган күчүгүн бооруна кысып, эмизип асырап алат. Убагы келип, арстандын күчүгү албарсаз уулу, чоң арстан болуп өсөт. Өз тамагын өзү таап жей баштайт. Бир күнү карда ачкан арстан өзүн асырап чоңойткон мышыкты жемек болот. Мышык тигиенин жаман оюн сезип, андан мындан бир тийип, таякка тал башына чыгып кетет. Ошондо арстан мышыкка: "Ой, ак сүтүн эмизип асырап баккан энем, тууган энемден да асыксың. Бар акылыңды үйрөтүп бакканда, эмне үчүн ушул тал башына атып чыкканды үйрөткөн жоксуң?" дейт. Анда тал башында турган мышык: "Ол да айланайын, кайрымдуу балам. Сенин кичинекейиңден боорума басып өстүрдүм. Билген акылымдын баарын үйрөттүм. Бирок кулкунумдан коркуп, бир өнөрүмдү үйрөт жок элем. Аным акыл болуптур", дептир. Ошондон улам кулкуну жаман коратат деген макал калыптыр. Рахмат көргөнүңөргө. Эгер жакса, колдоо катары лайк басып, комментарий жазып, досторуңар менен бөлүшүп коюңуздар. Короз таң атпай туруп, канатын каккылап, жакын жердеги бир жыгаштын башына конду да, үнүн күчү жеткенче кыйкырып жатты. Анын добушун уккан түлкү дароо эле чуркап жетип келди. Түлкү жалма-жан мактаганга өттү. Ата теги жакшы болгон немелер экен да. Үнүң дүңгүрөп, жан жаныбарларды ойготуп, тиричилигин баштатканына эмне жетсин? Таң атарда ататада көзүн жумуп алып, каттуу кыйкырчу, деп сөздөрүн төгүп чачып жатты. Бирок түлкүнүн бир ооз сөзү угулса, бири угулбай, корозду бир аз күмөндөдүрдү. Ататадай болуп, бир жолу көзүдү бекем жумуп, каттуу кыйкырып берчи, деп суранды түлкү. Короз көзүн бекем жумуп, күчүнчө кыйкыра баштаганда, түлкү аны шып кармап, колтугуна кысып алып жөнөдү. Түлкүнүн ийинине жакын калганда, короз оор үшкүрүнө сүйлөдү. Силердин ата тегиңер да жакшы болушкан. Айрыкча апаң олжосун жээрде көзүн жумуп, жакшы тилек айтып, эки алаканын жайып бата кылчу экен. Ошон үчүн укун тукумуңар уланып келе жатат да, деди. Түлкү токтоп калат. Чын эле ошондой эмеспи, деп ойлоно түшүп, көзүн жумуп, Куран окугандай эки колун жайды. Ушуну күтүп турган короз, анын колтугунан чыга качып, жакын эле турган талдын бутагына чыгып кетти. Түлкү көзүн ачса, короз жок.
Ушундайча короз түлкүнү айласы менен алдап аман калыптыр. Жакшы калгыла достор, амандыкта көрүшкөнчө.